Балдарым, кыздарым. Биринчи дайыма жылмайып жүр. Жылмайган эмне? Көңүлдү көтөрөт. Адамдын түрү өзгөрсө, дил өзгөрөт деп коет. Апамдын ушул сөзү жүрөгүмдө өмүр бою орноп калган. Түрүң өзгөрсө, дилиң өзгөрөт. Ишенбесең, былтыйып көр, тултуйуп көр. Кашкабакты түйүп көр, өзүңчө эле кызлат боло баштайсың. Ичиң да бузула баштайт, дилиң да бузула баштайт. Жөн эле жылмайып кой, кадимкидей жан дүйнөңдүн чаңы пыр деп учуп тазалана түшөт. Ушул жерден ушул жерге чейин болгону 1 сантиметр ушуну көтөрүш азыр кыргызда аябай кыйын болуп калды. Ошон үчүн жылмайып жүр. Жылмайып садага деп бекер айтпайт. Бирөөнүн да көңүлүн көтөрөсүң, өзүңдүн да көңүлүн көтөрөт. Бирөөнү бактылуу кылам деген адам биринчи өзү бактылуу болуш керек. Бирок бакыт аспандан түшө калбайт. Сенин амалыңа жараша болот. Сенин амалыңа жараша болот. Ошон үчүн айтат го, Азирейил жаныңды алат дейт. Мураскоруң малыңды алат дейт. Өзүң барып амалыңа кошуласың акыретте дейт. Эмитен жакшы кулк мүнөзгө үйрөнгүлө. Биринчи айтарым ошол. Молдекелер да айтат, акыретте таразыдагы эң оор нерсе жакшы кулк мүнөз. Билбейм, Омдун законун билген бала эсиңерде калдыбы? Мектепте чуркаш боюнча чемпион эсиңерде калдыбы? Акыркы жолу Нобель сыйлыгын алган киши эсиңерде калдыбы? Бирок ким сага жакшы мамиле кылса, кайгырып турса, көңүлүн көтөрүп койсо, ушундай ала салып турганда багыттап койсо, ошол адам эсиңде калат. Жардам сурасаң, жардам берип койсо, жок дегенде кашкабагын жайнатып койсо, ошол адам эсиңде калат. Ошон үчүн кыргыз бекер айтпайт, ашың болгуча кашың болсун деп. Ошон үчүн жакшы кулк мүнөздүү эл бололу. Мен өткөндө бир жыйында айттым. Инвестиция тартыш үчүн инвестициялык мыйзамдарды жакшыртыштын кереги жок. Биринчи адамдардын кулк мүнөзүн жакшыртыш керек. Инвесторлор каяка келет? Бизнесмендерден сурагыла. Балким бизнесте жүргөндүр. Бул жакта эми Салымбеков мектеби деп, ошол мектептен болсо керек. Бизнесмендер биринчи алдабай турган өлкөгө келет. Акчасын салса, кийин кайтарып кетсе. Японияда жүргөндө мен карыз берет элем, бирок карыз үчүн расписка албайт элем. Анткени алдап кетейин деген түшүнүк аларда жок. Дарбызды билесиңерби? Дарбыз саткан тала. Япония. Дарбыз саткан таланын четинде дарбыз үйүлүп турат, бул жакта касса турат, бул жакта тараза турат, адам жок. Ким сатып алып, ким сатат билесиңби? Адам өзү коет таразага, акчасын таштап алып кете берет. Бир тыйын алдабайт. Сдача не надо деген түшүнүк ал жакта жок. Бир жолу бир япон менен кыргыз кошо барып калыптыр. Анан сатуучу каякта десе айтыптыр да, сатуучу жок. Дыйкан өзү сатат, анын убактысы жок, ал жер иштетип атат. А эмне кылабыз десе, өзүбүз тартып алып, акчаны төлөп коюп кете беребиз дептир. Десе кыргыз айтатымыш, бир тап кете бербейлиби деп. Баары көрбөйт да депчи. Ошон үчүн бир адам сапарга чыкканда акылман айткан экен, даанышман, ошол заман даанышман айткан экен. Ачыктагы, жабыктагы, купуядагы жараткандан корк деп. Эң чоң ийгиликтин башаты ошол. Экинчи, каяка барсаң, адамдардын жамандыгын жашыр, жакшылыгын айта кел деп. Элдердин жамандыгын айтпагыла. Бишкекке келдиңер, Кыргызстандын булуңгурчунан келдиңер. Барганда бишкектердин жаман жактарын айтпагыла. Андай экен, мындай экен, жардам бербейт экен, орой экен, бой көтөрөт экен деген сөздөрдү айтпагыла. Кайсыл сөздү айтсаң, ошол сыпат таркай берет экен. Жакшы жактары болсо, пожалуйста, айтып бара бер. Мына Япон керемет сыр деген китебимде, ошон үчүн япондордун жалаң гана жакшы жактарын жазгам. Эмне үчүн бир да жаман жагын жазган жокмун? Бир жаман жагын жазып, 1000 жакшы жагын жазсаң, адамдар 1000 жакшы жагын айтпай эле бир жаман жагын айта берет экен. Аларың деле бизде эле экен го, мындай экен деп. Ошон үчүн биринчи эреже ушул. Анан ачыктагы, жабыкта жараткандан корк деген бир түшүнүк бар. Анан кайда жүрбө, тамагынын адалдыгына маани бер. Бул жака келдик, анан курсак ач эле деп туруп эле көрүнгөн нерсени ура бербегиле. Азыр кесип тандайбыз деп атасыңарбы? Кесипти туура тандаш үчүн дуаң, тилегиң кабыл болуш керек. Ар бириңерде купуядагы ачыкта тилек бар. Бирөө алаканын жайып тилек кылып атат, бирөөлөр ичинен тилеги бар. Эч кимге айтпаган арзуусу бар. Жакшы кесип тандасам экен, адашпасам экен деген. Ушундай барбы? Ошол кабыл болуш үчүн биринчи арамдан алыс бол. Эгер адамдын ичине, ашказанына кичинекей арам кирип кетсе, 40 күн тилек дуасы кабыл болбойт деген сөз бар. Ушул 3 нерсени сактасаң, сапарга чыга бер деген экен, тиги бала сапарга чыкпай койгон экен. Бирок силер сапарга келдиңер. Илим, билим үйдө отуруп келбейт, диванда жатып алып келбейт, курсак ток, кайгы жокто келбейт, ушундай машакат менен келет. Бул жака келдиңер. Мусафирчиликти көрүп атасыңарбы? Үйдө атаң менен апаңдын алдында падышасың. Апаң тамак же десе урушуп кетесиң, тултуйуп, былтыйып, жебейм дедим го деп туурабы? Азыр бул жакта үйдүн эси тамак берсе, жакшына эле жеп атасыңарбы? Жебейм дедим го деп айта аласыңарбы? Үйдүн эси бирөөнүкүнө келдиңер, бирөөң таянкенкине, бирөөң таженкине келдиңер. Дагы бирөө кимкине келдиңер? Жезденкине, абаңкына, айштанкына келдиңер.
анан тамак жейм, анан даярдап бериңиз деп эч ким айта албайт. Мусафирчиликтин бир белгиси ошол. Ошон үчүн мусафирдин тилеги дуасы кабыл болот деп коет. Бул жака келдиңерби? Баарын тилегиле. Анын ичинде жакшы кесип тандайын деп да тилегиле. Жакшы окуу жайды да тилегиле. Эмне себептен дегенде, азыр жакында бээнин сүтүн сай турган сезон башталат. Бээни издебе дейт, бээнин породасынын кереги жок дейт. Бээ кандай чөп жейт, ошону изде дейт. Ошон үчүн мектепке тапшырганда дагы жакшы мектеп, престижный мектеп дебе, мугалимди кара дейт. Ал мектептин аты эле бар, а мугалимдин заты бар. Бир бар сүрөтү, бир бар сөзү, бир бар өзү деп коет. Мисалы, асел дедим, болгону бул сөз, бал. Андан таңдайыңар таттуу болуп кеттиби? Эткен жок. Айттыңар, бул жөн эле сөз, бизге бал керек дедиңер эле, бул жака сүрөт тапшырып коюп. Балдын дал эле өзү, фотосу дагы бар, кол менен тартканы дагы бар. Ысык көлдүн ак балы дагы бар, Токтогулдун ак балы дагы бар. Бирок андан дагы деле жыргап кеткен жоксуңар. Тата албайсың. Эң акырында өзүн алып келдим, акыйкат ошол. Илимдин дагы өзү бар, сүрөтү бар, акыйкаты бар. Бул жакка илим алганы келсеңер, сураны сүрөтүн кылбагыла, калп эле окшоштуруп. Кээ бирлер бар мындай, ою башка, жөн эле атасы апасы жөнөтүп койгон. Бул жака башка ниет менен келгендер да болушу мүмкүн араңарда. О, Бишкек барсам жыргайм. Жыргал жок. Үйүңдөн жыргал таппасаң, башка жактан жыргал таппайсың. Ошон үчүн кесип тандаштын алдында биринчи адал же жакшы кулк мүнөздүү бол. Неге жакшы кулк мүнөздүү бол деп айтып берейинби? Жакшы кулк мүнөздүү болсоң бата аласың. Өзүңдүн батаң өзүңө тиет, анан башка бирөөнүн батасы тиет. Жакшы кулк мүнөздүү болсоң каргыш аласың. Бирөөнүн көңүлүн ортуп койсоң, жаман сөз айтпаса деле жүрөгү муздап калды, ошол каргышы. Бирок жакшы мамиле кылып койсоң, жүрөгү жылды, ошол берген батасы. Көпчүлүк ойлойт, бата десе эле алаканды жайып алып жылуу сөз сүйлөмөй деп, жагандай эмес. Ошон үчүн балдарым, кыздарым, анча-мынча нерселерди азыр мен силерге колумдан келишинче түшүндүрүп айтып берейин. Азыр орозо. Мен бекерден дуа тилектен баштаган жокмун. Жаштын тилегин Кудай берет дейт. Эмне үчүн жаштын тилегин Кудай берет? Жаштык кез таза кез болот экен. Эсиңерде барбы? Бала кезде память жакшы беле? Бара-бара память бузулду. Эмнеге? Көздү сактаган жоксуң, курсак сактаган жоксуң. Памятым бузулду, эс тутумум начарлады деп адамдар көп айтат. Ошол сөздү аалымдар айтпайт экен. Эмнеге билесиңерби? Эс тутумум начарлады деген сөз күнөө кылып атам деп моюнга алган менен барабар экен. Канчалык көп күнөө кылсаң, эс тутум ошончо болуп кетет экен. Ошон үчүн көздү сактагыла. Эң биринчи кеңешим ошол. Анан ашказанды сактагыла. Адамдар менен отурганда эмнени сакта дейт? Тилди сакта дейт. Бирөөнүн үйүнө барганда көздү сакта, тамак жеп атканда ашказанды сакта, ошол эле мезгилде ибадат кылып атканда жүрөктү сакта дейт. Бирөөгө кылган жакшылыгыңды унутуп кой, бирөөнүн сага кылган жамандыгын унутуп кой дейт. Тескерисинче, бирөөгө кылган жамандыгыңды эч качан унутпа. Дайыма тобого келтир. Бирөөнүн сага кылган жакшылыгын унутпа. Бизде бүт тескери. Бирөөнүн жакшылыгын эбагы унутуп койгонсуң, бирок бирөөгө жакшылык кылсаң, 2 жылдан кийин айтасың да, баягы унутуп калдың, сен болчу ишей экенсиң. Ушул нерселер өтө маанилүү. Экинчиден, орозодогу тилектер кабыл болот дейт, атанын балага берген батасы кабыл болот дейт, адилеттүү падышанын тилеги кабыл болот дейт, анан мусафирдин тилеги кабыл болот дейт. Азыр силер мусафирсыңар, бул бир. Экинчиден, кимсиңер? Орозосуңар. Үчүнчүдөн, силерге дуа бергендер азыр катуураак дуа берип атат. Жанында жүргөндө билинбейт, бирок сапарга кеткенде балам аман эсен келсе экен, илим алып келсе экен, ден соолугу чыңы болсо экен, балекеттен алыс болсо экен, фитнага учурашпаса экен, жакшы чөйрөдө болсо экен деген дуалар келип атат. Ийгиликтин эң башатын айтып берейинби? Эң негизги башатын. Күнөөлөрүңө тобо келтир. Күн сайын билип-билбей канча ката кетирип атабыз. Азыркы жакшы. Напси ачкачылыктан сынып турган учур шайтан байлоодо. Башка учурда өзгөчө студенттик мезгилде, жаштык мезгилде күнөөлөр көп кетет. Ошон үчүн жаш кезде кылган ибадат менен карыгандагы ибадаттын баасы эки башка. Жаштык жиндиликтин бир бутагы деп коет. А дейсиң, бу дейсиң, баары бир жинди учур, ушу жаштык учур болот. Анча-мынча аксакалдардын кеңештерин айтасыңар, эми келесо өзү карып алып сүйлөй берет деп. Бирок угуп кое бергиле. Эң жакшы кулак насаат уккан кулак. Экинчи ийгиликке себеп болгон нерсе ата-энеңдин батасы. Атаңдын, апаңдын батасын ал. Азыр телефон чалып атасыңарбы? Чалганда апа акчам түгөндү дегендер бар да, туурабы? Мына М-банкка салып коюңузчу деп. Ата, мынтип коюңузчу. Айланайындар. Анча-мынча ден соолугунда сурап койгула. Манайыңыз жакшыбы? Кээде билип-билбей айтылат, кичине бутум ооруп калды. Сөзсүз
чалып, апа бутуңуз кандай болду деп сурап койсоңор. Анткени ата менен апага сенин телефон чалганың маанилүү эмес. Жөнөткөн белегиң маанилүү эмес. Ата менен апа сени көргүсү келет. Дин деле ошондой. Ишим болбой атат, ишим болбой атат. Эмнеге ишиң болбой атат? Ишим жүрүшпөй атат. Не болду? Атаң барбы? Бар. Апаң барбы? Бар. Не кыласың? Бизнес кылып атам. Не кылып атам? Саятта жүрөм. Атаңдан качан кабар алдың десе айтат да, мына айылга барбаганыма 1 жылда болуп калды. Анан кантип ишиң жүрүшөт? Ошон үчүн батасын алгыла. Мындай патхалим деп коет го, патхалим чоңго патхалим болбош керек кошомат. Ата менен апага патхалимди кылгыла. Кадимкидей көңүлүн көтөрүш үчүн пакта коет деп коет го. Пакта кое турган бир адам бар, бул ата менен апа. Сүйлөштүкпү? Ийгиликтин ушул эки сыры бар. Алардын берген батасы менен жолуңар ачылат. Азыр а дейсиң, бу дейсиң, кесип тандаш эң кыйын нерсе. Эмнеге билесиңби? Силерге тандаш кыйын нерсе. Биринчиден бала кезден өзүңөргө тандоону берген эмес. Сен кыла албайсың, мына мен айтканды кыласың деп чоңойдуңар да бар, туурабы? Бирдеме десе кыла албайсың. Атка минем десе, мына жаш балдар. Кичинекей кезинде, 5 жашар кезинде, же 6 жашар кезинде, мин албайсың, жыгыласың деп айткан, туурабы? Бирок ошол эле атын атаң сенин көзүңчө кошунаңдын сен менен тең баласына берген. Мине бер балам деп. Сен кыла албайсың, жөн отурчу, оозуңду жапчы, чочко, эшек деген сөздөрдү чоңойгон балдар тандаштан аябай кыйналат экен. Мен өзүм кылып берем, мен айтканды кыласың деп жүрүп, ошон үчүн тандоо укугун бер. Кичинекей кезден балага менен кеңеш коюш керек экен. Бала билесиң, сага кеңеш бере албайт. Бирок ошентсе да кызым кандай кылайын деп койсоң, биринчиден жоопкерчилик, экинчиден ойлонгонду үйрөнөт, үчүнчүдөн жоопкерчилик менен кошо мени дагы адам ордуна эсептейт экен деген бир өзүн өзү баалоо сезими күчөйт. Араңарда кичинекей кезиңерде кеңешкендер барбы? Бирдеке айтсаң оозуңду ачпсың, сага ким коюптур, жаман балдырайсың деп отуруп ушул деңгээлге келип калдык. Кесип тандагандан колдон келсе адашпагыла. Бирок адашып калат экен деп кыжылат да болбогула. Кыжалатчылык эң жаман нерсе ошо да. Жок нерсеге кыжылатпыз. Кечеги күн өтүп кетти, кайра келбейт, болду кыжалатсың. Мынтип бекер кылдым, тигини бекер кылдым. Келечекте келиши качан келет, бир Алла таала берет, кыжыласың. 2 жылдан кантем, 5 жылдан кантем, анан мынтип калсам кантем, жумушта болбой калсам кантем. Сен тандаганда биринчи истихара деп коет, истишара деп коет. Ушул нерсени эстеп калгыла. Истишара деген кеңешүү. Кеңеш. Бирок кеңеше турган кишилер бар, кеңешпей турган кишилер бар. Өзүңдүн досторуң менен, өзүңдүн саналаштарың менен кеңешкен жакшы, бирок анын деле акылы жок, сен деле акылың жок. Акылы жок дегенде мындай акылсыз эмес. Баары бир силердин курагыңар ушундай курак. Эмоция күчтүү, акыл анча эмес. Акыл деле жетилет, бара-бара жетилет, апогеясына чыгат. А жаштык кезде акыл эмес, сезим менен чечим кабыл алып коесуң. А жаныңдагы менен кеңешсең, биринчиден туура эмес кеңеш берип коюшу мүмкүн. Анткени анын деле сенде эле акыл бар. Экинчиден көрө албастык деген сезим бар. Байкагын, дыйкан менен саясатчы душман эмес, бизнесмен менен мугалим душман эмес. Мугалимдики мугалим, бизнесмендики бизнесмен, студенттики студент, 11-класс 11-класс. Негедир ушундай нерсе бар. Ийгиликтин 3-нчү сыры, ичиңдеги жакшы планыңды эч кимге айтпа. Анткени жакшылык бар жерде көрө албастык ичтарды кошо болот. Турмушка чыгып атканда дагы берекелерим, турмушка чыга турган жигитиңди досторуңа көрсөтпө деп кой. Бизде сөзсүз көрсөтүп коюш керек да, мен ушуга чыгып атам, кандай деп ойлосуңар кыздар депчи. Ошол кызга сенин жигитиң жагып калса, болочоктогу жарың, ал жөнүндө жакшы пикир айтпайт, тескерисинче бузганга аракет кылат. Кулагынын аркасында тырыш бар экен деп койсо, ошо деле таасир этет. Ушак деген ушундай нерсе, ушактан алыс болгула. Ушак адам менен адамдан эмес, адам менен жаныбардын да мамилесин бузуп коет. Бактыгүл Шайдуллаева деген эжекебиз бар. Ошонун бир жакшы чыгармасы бар. Бир аялдын ити бар экен. Ошол ити ургач экен. Ургач ит кабаган болот турбайбы? Ким келсе деле каба берет экен. Эркек ит дөбөт. Андай болбойт экен да, эт берип койсоң каппай кетип калат экен. Күйөөсү да кетип калган, ургач ит, 2 кызы бар, бирде эркек жок үй дейт да. Ачуусу келген күндөрү, капы болгон күндөрү үйдүн 2 эшиги бар дейт. Капы болгон күндөрү бак жактагы эшигин ачып, эшик жактагы, көчө жактагы эшигин жаап коет экен. Ал эми маанай жарыкта көчө жактагы эшигин ачат экен дагы, бак жактагы эшигин жаап коет экен. Ошентип жүрүп, анан ит тууган мезгилде ошондо дагы кошуналар сурайт экен. Эгерде дөбөт тууса мага бересиң, дөбөт тууса мага бересиң, дөбөт тууса мага бересиң. Ургачысын эч ким албайт экен. Не кылат анан кийин? Калган ургачыларын капка салып алып элди кыдырат экен. Элди кыдырып, ургач күчүк бар эле аласыңбы десе көпчүлүк албайт экен. Анан ошентип жүрүп таркатып келет экен. Ошондойлордун арасында бар экен да, ушинтип кыйналып эмне кыласың?
дария агып атат го, дарыяга эле салып ийбейсиңби деп адам ушундай менен качылып экен. Ошентип ити 15 жыл жашайт, бир нече жолу тууйт, акыркы жолу ошентип элди кыдырып келгенде күчүктөр тарката албайт. Таркатып бүтүп келгенде кошуна кемпир турат дейт. Таягын кармап алып, ушинтип эле иттерди багып күчүктөр таркатып жүрө бересиңби, күчүктүн тагдырын ойлойсуңбу, андан көрө кыздарың бойго жетип калды, ошолорду ойлобойсуңбу деп. Элге барып айтып таркаткыдай, кыздарым ит беле, күчүк беле десе, ошентип эле айт тартынбай эле, кыздарым бар, ким келин кылып алат деп айт. Болбосо ушинтип жүрүп жаштар өтүп кетет деп акыл үйрөтө баштайт. Бизде билесиңби, сурабай эле акыл айткандар аябай көп. Байкайсыңарбы? Кеңешти сураганга бер дейт. А бизде суратпай эле акыл айта баштайт. Анан ошондо айтат да, мына итиңди жок кыл дейт. Итиңдин ордуна дөбөт алып кел дейт. Эркек бар жерде дөөлөт бар. Ал анын ою. Бул пайгамбар айткан сөз эмес. Тескерисинче ким биринчи кыз төрөсө ошодо береке бар деген. Эркек бар жерде береке бар. Ошон үчүн дөөлөт бар. Мунуңду жок кыл, силердин каргакшаңар, силердин бейкасиет кесепетиңер мына ушу деп туруп итти жамандап коет. Эшиктен кирип келгенде ити байкуш шипаңдап чыга калса, өмүрүндө андай мамиле кылган эмес экен. Колундагы чипта менен итти башка бир коет. Ит андай мамилени көрбөптүр. Ушундай таң калат. 15 жыл аябай жакшы мамиле кылган. Оюна келет, ушул ит чындап эле жаман экен. Кыздарыма канча жигиттер келди, каап киргизбей койду. Күйөөм кетип калгандан кийин мага деле кардарлар келди, ошолорду каап киргизбей койду. Ошентип итти жаман көрүп калат, адамдын сөзүнөн улам. Экинчи күнү чыгат эртең менен, ити шыйпаңдап келет. Дагы карабайт, ит адамдын көңүлүнөн, көзүнөн билет экен мамилесин. Жакындай албай, тияка барып, тикчиип отуруп, ары басып, бери басып, шыйпаңдап, үчүнчү күнү дагы чыгат, дагы карабай коет. Ошентип отуруп оюна келет экен. Кап, мен туура эмес кылдым. Күйөөм кетип калганда мага шерик болгон ким? Ушул ит болду. Эгерде иттен коркуп, кыздарыма кол сурай албаса, андай коен жүрөк күйөө балдардын мага эмне кереги бар? Мага деле напчысын агызып келгендер болгондур, ошолордон тосту. Бул ит жакшы ит деп кайра сезиме келет экен. Анан тамагын даярдап алып, итке берейин деп, жакшы мамиле кылайын деп чыкса, ити жок экен. Бизде чакырат, атын айтып кыйкырат, кошуналардан сурайт, бир адам көргөн жок дейт. Ошентип итин тапкан жок, ошол мезгилде ит дейт. Эки таштын ортосунда сайда өлүп жаткан болчу дейт. Ошон үчүн ушактан алыс болгула. Башка нерседен иммунитет бар, ушактан иммунитет жок. Бирөө жөнүндө жаман айтып койсо, сен билесиң жакшы экенин, бирок дилиң кирдеп калат, ошого мамилең мурдагыдай болбой калат. Элди бузган ушак деп коет. Ошон үчүн кесипти да жамандап коюшу мүмкүн. Ай, ал кесип болбогон кесип деп. Атаңар менен апаңар айтат, сен юрист болосуң, эмнеге? Мен юрист болоюн деп болбой калганмын дейт. Ошого биринчи атаңардын апасын батасын алгыла, экинчи истишара деп коет, кеңешкиле. Кеңешкенде акылдуу адамдар бар. Заманбап адамдар бар. Чет өлкөдөн окуп келген адамдар бар. Силерди көрө албастык кылбай турган адамдар бар. Ошолор менен кеңешкиле. Атаңар, апаңардын акылы жетпесе, акылы жеткендерди тапкыла. Интернет менен кеңешесиңерби? Сон инсандар бар. Бирөө Google'да иштеп атат, бирөө Yahoo'да иштеп атат, дагы бирөө Facebook'та иштеп атат, дагы бирөө Бишкекте чоң-чоң карьераларды кылып атат, дагы бирөө жөн гана такыба жакшы адам. Дагы бирөө ушунчалык илимдүү, билимдүү болсо дагы аргенге окшоп айылга барып кызматын кылып атат. Ошолор менен кеңешкиле. Бир кино бар го, сериал. Нарында тартылган. Мектеп окуучулары жөнүндө. Атын атайын айтпай атам. Ошол жерде бир жакшы бала чыгып, бир адамдын оңолушуна себеп болду. Ошондой адамдар бардык жерде бар. Мектебиңерде да бар, мотивация берген, ниети жакшы мугалимдер. Ошолор менен кеңешкиле. Кээ бирлери баары бир. Анткени кош көңүл адамдан жакшылык болбойт. Душманым ашып барса сатып кетет дейт. Атып кетет дейт. Досум ашып барса сатып кетет. Кош көңүлгө баары бир дейт. Ошолор баары үчүн аткандар бар, саткандар бар дейт. Кош көңүл эмес инсандар менен кеңешкиле.